Бул атыбыз жанагы жаштыкта оюн көрсөтүп турган, жаштыктагы жакынын аты экен. Азыр бир четинен маалыматын беребиз. Муса палбан иним жанымда турат. Муса, кел, иним, бул аттын маалыматын бере берели. Карим ака, бул башында жаштыкта жүргөн ака, бир 2 жыл бир команданы сүдүрүп жүргөн убагында, нападениеде ойноп. Андан кийин ушу Көк Алма, Бакытта жүрдү. Бакыттан анан берге келди да бул ат. Бул Бакыт аламанга да чаап жүрдү окшойт мына. Аламанга да чаап жүрдү ака. Аламан эми жакшы деп айтчу эле да ушу Бакытчы. Жакшы экен. Андан кийин ачыга келген. Андан кийин ачыга келди ака. Ошондон бери эле ачыда. Ооба, ачыда. Жашы кандай болуп калды? Жашы 7 же 8. Асый. 7 же 8 асый. Жакшы. А буту колу жакшыбы? Буту колу жакшы экен. Айгыр койбодуңарбы? Жок, койбодук айгыр. Жакшы экен. Муса, бою канча чыгып калат ушул аттын? 50нүн тегереги го. 50нүн тегереги, э? Жакшы экен. Баасы канча, иним? Баасы 200, ака. 200. Кем болобу? Кем болот, ака. Буга кайсы номурду коебуз? Ыса, сеникинби? Кимдин номурун коебуз? Эринс номурун айталы. 77 менен. +996 777. 27. 27. 75 08. 75 08, э? WhatsApp прямой барбы? Ооба. Мына баягындай чабыла берип такшалып кеткен ат издегендер болсо, жаш баланы улакчы кылам деп үйрөтө тургандар болсо, кабарлашасыңар. Аламан дагы, беш бештин дагы жакшы, мыкты аты болгон экен. Енді ал Көк Алмадагы жанагы Бакыт болгон көк аламан улакка чапкан экен. Жактары жуун ат экен, бирок тапканча. Жакшы эле экен, ака. Жакшы эле өстү. Нар жака айдаш, арт жагын тартып коеюн. Айта бер, болду, айта бер. Бул таштакта турат экен.